Саламатсыздар, урматтуу журналисттер, урматтуу спорт күйөрмандары. Бүгүн ыйык корозо айыбыз өтүп атат. Баарыңыздарды ыйык корозо айы менен куттуктап коеюн. Ден соолук болсун, элибизде, жерибизде тынчтык болуп, спорттун түрлөрү өнүгө берсин. Шах бокс федерациясын ачуу боюнча бизге көп сунуштар келген, Россия Федерациясынан келген, анан кийин Шабданбаев Канат Кеңешевич, замминистр спорт, жаштар спорт тармагында болуп турду. А киши менен да кеңешип, дегендей баягы кеңешкенбиз, сүйлөшүп, анан ошо бир жыйынтыкка келдик. Ушундай федерация, шах бокс федерациясын ачайлык деп, Кыргыз Республикасында. Шах бокс федерациясы дүйнө жүзүндө жаңы ачылып атат, бир 20 жыл болду. Бүгүн как раз 2003 жылы, бүгүн как раз 20 жыл болуптур. Анан кийин гибридный вид спорт деп эсептелинет. Бул жерде эми бул эки видтин, олимпийский видтин, бокс жана шахматтын бирикме оюндары деп койсок болот. Бул жерде, значит, Кыргызстаныбызда бул биринчи ачылып кирип атат. Биздин оюбуз, ойлорубуз, баягы спортсмендерибиз бизде абдан күчтүү, абдан акылдуу спортсмендерибиз. Единоборствого чыгып жүрүшөт. Ушул балдарыбыз өздөрүн, кыздарыбыз, атуулдарыбыз, ушул балдарыбыз өздөрүн ушул акылын ушу шахматка дагы беришсе, шахмат аркылуу чыгарышса, ушу шах бокстун дагы бир жакшы жери бар правиласында. Эгерде мисалы 2 раундда бокстон утулуп жатса, мисалы нокаут алса, то шахматтан ошо утулуп аткан мушкерибиз шахматтан утуп кеткенге чоң шанстар бар да. Шахматтан күчтүү болсо утуп кетет. Ушу бизде атабыздан калган жакшы сөздөр бар, салттарыбыз бар. Күч менен бирди жыгасың дейт, акыл менен миңди жыгасың деп, биз да ушундай бир девиз кылсакпы деп атабыз да ушул спортточу. На данный момент основными задачами Федерации шахбокса в Кыргызстане создать мощную, конкурентоспособную команду на территории республики, которая будет представлять нашу страну на международных турнирах. В команду должны входить мужчины, женщины, кадеты и юниоры. Уже проведены переговоры с Федерацией бокса и шахмата о сотрудничестве. Хотелось бы отметить, впереди чемпионат Азии. Состоится с 4 по 7 июня. Из Кыргызстана планирует выступить на чемпионате Азии, который состоится в Калькутте, в Индии. Да? Также там пройдет мировой конгресс, в котором примут участие делегаты из нашей страны. Чемпионат Европы состоится в Италии. Будем усиленно готовиться ко всему. Немного теперь расскажу о правилах шахбокса. Соревнования состоят из 11 раундов, 6 из которых проходят по шахматам и 5 по боксу. Шахматный раунд длится 4 минуты, боксерский раунд 2 минуты. Между двумя раундами спортсменам полагается минутная пауза для снятия или надевания боксерских перчаток. Победителем в шахбоксе считается тот, кто в шахматах поставил противнику мат, либо получил победу из-за превышения противником времени на обдумывание ходов. Другой вариант победы в боксерских поединках – это должен быть боксерский нокаут, либо остановка боя судьей. Как только в одном из видов спорта участник одержит победу, поединок сразу же прекращается. Оразан байрамы болсун. Шах бокс боюнча айтып эң биринчи мен Каныбек Бикбоев тренерим Москвада жүргөндө предлагать айтты. Мен ал Илчи Каныбек агай менен бокс менен аябай жакшы көрдүм. Ушундай предложение келди, Каныбек агайга шах бокс турнирге чакырып. Шахмат боюнча мен ойночу эмесмин, мындайча айтканда. Анан ага келгенден кийин биринчи барып көрдүк. Москва Ситиде пятый элемент деген залда өткөрүлдү турнир биринчи. Барганда
мен деле биринчи жолу барып көрдүм ошондо. Интересный болду. Биринчи бой кадимкидей эле бокс. Бокстан бүткөндөн эле перчаткаларын чечип, четте стол коюп коет. Отуруп шахмат ойношту. Бокстан утулуп бараткан спортсмен шахматтан мат кылып утуп кеткендер көп болду да. Ошонусу аябай таң калтырды. Ошол маалдан баштап мен шахмат менен параллельно заниматься этип баштадым. 3 турнирге катыштым Россиядан. Кыргызстанга келгенде мен катышып так Кыргызстанды представлять этип катышып жүргөн үчүн мага онлайн заявка келди. Ушундай турнир өткөрөбүз. Бул турнирди онлайнда өткөрсө болот экен. Через Zoom. Биринчи раунд Грушага коет экен. Кадимкидей эле баары правиланы угуп турат, судьялар отурат. Баары онлайн, конечно. Грушага иштемей бир раунд. Бүтөр менен онлайн ойнойсуң сопернигиң менен шахмат. Можно по телефону или компьютер менен. Ошентип выявлять этип последний февралдын 26-сында болгон. 26-сында өттү. Ошондо ал жака 30-тай өлкө катышты. Кыргызстандан представлять этип чыктым, 6-чы орунду алдык буюрса. Ошо айтып кетерим, бара-бара бул Кыргызстанга жаңы келди, көбү билбейт экен, көбүнөн сураштырдым. Буюрса бара-бара өнүктүрөбүз деген үмүттөмүн. Катышуучулар кызыктырып, кээ бир турнирден көп байкадым, шахматчиттер келет экен, 2-3 ай катышып бокска кайрылып. 1-2 раунд чыдап шахматтан утканга аракет кылышат экен, бат-баттан мат коюп шахматтан. Кээ бир спортсмендер шахматтан слабый болсо, бокстан аракет кылышат. Интересный игра.